Каныкей деген Манас дастанындагы, Манас эпосундагы кемчилиги жок аял заттын бири. Манас дегенде барбая түшөт экенсиң, чала үйлөгөн чанаштай дардая түшөт экенсиң деп, эң улуу касиеттүү деп эсептеген Манас табыздын кемчилиги жөнүндө Манаста айтылат да. Ар бир пенде кемчиликсиз болбойт. Мына ошондой кемчиликсиз туулган аял затынын бири болчу дейт Каныкей энебиз. Бир гана кемчилиги бар деп Сагынбай атабызда Жакып сынап аткандай тутпайбы? Тукум жагынан бир кемчилиги бар экен. Ал өзүнүн кемчилиги эмес, Кудайдын шундай адамда 360 тамыр болот, анын бирөө сөзсүз турда кыңыр болот деп Улукман аким айткандай, Кудайдын бир өксүтүп койгон жери балага чукак болот экен дейт. Ошентип жүрүп, бирок Семетей деген уулду болуп атат. Анын өзүнүн айта берсе окуясы көп. Бирок Каныкей энебиздин артыкчылыгы эмнеде эле? Биринчиден ал ашкере камкор аял заты болгон. 10 жашынан баштап боз үйгө кызыгып дейт. Өзү боз үй көрбөгөн элден болуп атпайбы? Анан ушундай кыздын барар жери күйөө, буудайдын барар жери тегирмен дегендей 10 жашында ошону ойлоно баштаган. Элестетип көргүлө, 10 жашар кыз топташ ойноп жүрөт азыр, туурабы? Телефондон башын көтөрүлөк. Каныкей энебиз ошол жаштан баштап ойлой баштагандагы камылгасын кандай жүргөн. Ага кийин 16,5 жашында Манастабызга турмушка чыгып атат. Ошондо анын камылгасын көрүп алып, башка эмес ата энеси таң калып атат. Эч кимге билгизбей ушундай бардыгын даярдап жүргөн. Бул биринчи артыкчылыгы Каныкей энебиздин. Экинчи артыкчылыгы алдын ала ар бир ишти акыл калчап ойлогон, акылы жетик, тунук киши болгон. Эрди урматтоо, эрди сыйлоо жагынан дагы Каныкей энебизден өткөн үлгү жок. Ошол акылы үчүн ошол доордо Манастабыз Каныкейдин үстүнө кайра аял алган эмес. Анда азыркыдай бир аял менен жашоо деген түшүндүк жок болчу да, ошол замандын өзүнүн доорунун түшүндүгү менен ала турган болсок, Манас атабыз дагы Чыңгыз кандай болуп барган жеринен аял алып 200-300 аял алса жарашат болчу да. Бирок Манастабыз ошол Каныкейдин бийик сапаттары менен бирин-бири канчалык сыйлаган, бирин-бири канчалык сүйгөн караңыздар. Үйрүлтүп камчы чаппайм, үстүңө катын албайм деп сөз берген дейт. Ошол сөзү үчүн кыз сайкалга үйлөнбөй койгон. Мына ушундай жагдайлардын бардыгында эмне турат? Каныкейдин акылы жатат. Сөзсүз турда сен туура эмес кылдың деп, туура эмес кылган жерден эле баса калган адам болсо, андан кийин дагы бир топ аял алмак балким Манастабыз. Манас атабызды Каныкей энесин ошол акылы токтоткон. Бургуштап бараткан аккан селге бой бербеген Манасты Каныкей энебиздин ажары токтоткон. Каныкей энебиздин акылы токтоткон. Эч кимге баш ийбеген Манас жай бербей, жана халк сыяктуу болуп өзгөрүп, көзү шыркырап, көзүнөн жалын шыркырап, оозунан түтүн буркурап калган учурлар болгон да. Киши тааныбай калган учурлар болгон. Ошондойдо Каныкей энебиз аны эсине келтирип турган. Мунун бардыгында аял затынын асыл сапаттары. Эрди кантип жеңиш керек? Бирөө суроо берип атат. Ошондо Каныкей энебиз Манастын ою менен болгонбу деп. Жок, бул жерде бирөөнүн ою менен болуш, бирөөнүн жолу менен болуш деген нерсе эмес. Жалпы адамзаттагы асыл сапаттар кандай экендигин, аял затындагы сапаттар кандай экендигин далилдеп турган. Өзүнүн укугун кантип коргогон Каныкей энебиз. Ошентип эрге бийик сый кылгандыгы үчүн эри дагы ошондой сый кылган. Саламына жараша алиги, дарагына жараша бариги дегендей Каныкей энебиздин ошол асыл сапаттарын көргөндөн кийин Манастабыз башка кызды көрбөй калган. Себеби андай асыл аял затын табыш кыйын болчу. Барган жеринде кайсыл жакка аттана турган болсо, Каныкей энебиз алдын ала даярдап койгон. Эпчилдиги укмуш, бардыгынан мурда кыймылдап, Манасты аттан түшүрүп, бардыгын үйгө киргизип, кырк чорону баш кылып, бардыгын коноктоп, ал эмес чоң казатка аттанып атканда, ошолордун бардыгына кийим даярдаган. Башкаларга эмес, эрин жөндөп кийгизе албагандар бар, туурабы? Каныкей энебиз Себилдүсү 84 серп алган жагы кызыл өрт болгон, бардык чоролорду керек болсо ич кийимине чейин даярдап берип койгон. Жай кийерин бир бөлөк, калпак кыш кийерин бир бөлөк тумак кылып
колун куржунга салганда унсунуп калбасын, уят болуп калбасын деп гүл азыгына чейин камдап берген дейт ар бирин. Мына камылгалуу, сарамжалдуулук деген эмнеде? Бул боюнча айта берсек сөз түгөнбөйт.